Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы катталуучулар! Ушул экранда турган меринос породасындагы кочкор сатылат, достор. Назар салып көрүп туруңуздар, ээсинин номери экранда, чалып, байланышып, сүйлөшүп алсаңыздар болот. Доставкаларын уюштуруп берет экен, туугандар. Кочкор боюнча айтсак, достор, бою 90 сантиметр экен, туугандар. Караңыздар, ушундай меринос кочкорлордон издеген туугандар барбы? Анда эмесе чалыңыздар, бар болгон болсо. Мынакей, таза кандуу меринос, туугандар, 100 койго коюлган экен, иштептир. Бул төрт тиш, жашы боюнча мынакей төрт тиш экен. Ушул турганын карап турасыздар, достор, көрүңүздөр. Бул тирүү салмагы 140 килограмм чыгат экен, туугандар. Адрес боюнча айтсак, достор, Чүй облусу, Ысык Ата району, Сын Таш айыл өкмөтү, Кызыл Арык айылында, туугандар. Караңыздар, кимде ким ушундай кочкорлордон издеген болсо, чалып, ээси менен сүйлөшүп алсаңыздар болот. Мунун эң кызыгы баасы. Мына, жүндөрүн дагы көрүңүздөр, таза меринос породасындагы ушундай болгон кочкор өтө чоң экен негизи, көрүнүп турат. Мынакей, мунун баасын 100 000 сом сурап жатат ээси. Сүйлөшүү жолдору болот эми, көрүңүздөр, соодалашыңыздар. Соодада береке бар, өзүңүздөр билгендей. Эч ким айткан баада саткан эмес. Соодалашып, баасы келишип калса, мына бир тууганыбыз берем дейт. Көрүңүздөр, бою 90 сантиметр. Мына, бул кочкордун кличкасы Буран экен. Буран деген кочкор экен, туугандар. Караңыздар, чалып, байланышып, сүйлөшүп, соодалашып алсаңыздар болот. Мына, ушундай болгон меринос породасындагы кочкор, көрүңүздөр, туугандар. Доставкаларын уюштуруп берет экен. Жети областтан көрүп жаткан бир туугандар болсо, чалып, байланышып, ээси менен сүйлөшүп, видеобуз менен көрүп алсаңыздар болот. Эти дагы өтө жакшы экен, мынакей, семиз көрүнүп турат өзү, туугандар. Кочкорго баа берип, видеого лайк басканды унутпаңыздар, туугандар. Башка бир туугандар көрсүн, балким, ушундайлардан издегендер болуп калса, мына, себепкер болуп калабыз. Көрүңүздөр, меринос породасындагы кочкор. Бизге жиберди видеону, көрүңүздөр. Мына, кимде ким издеген болсо, чалыңыздар. Мынакей, ак койлорго коем десеңиздер, мына, баскан тургандары да тың экен, туугандар. Караңыздар, мына, байкебиз жетелеп баратат, достор, көрүңүздөр. Мындай таза кандуу меринос, достор, туугандар. Түшүнгөндөр билет, өзү эле көрүнүп турат. Муну мурдуларын караңыздар, тырыштарын, достор, туугандар, чалыңыздар. Мына, тиши бунуку төрт тиш экен азыр, таза. Мына, көрүңүздөр, тишин дагы ачып көрсөтөт, алты тишин сайып атыптыр. Караңыздар, ушундай болгон кочкор. Анда эмесе видеого лайк басыңыздар, каналга катталганды унутпаңыздар. Алган адамдар болсо, буйруп, насип кылсын демекчибиз. Болгону бир эле баш, туугандар. Ушу бир баш таза кандуу меринос кочкор экен. Баасын келишиңиздер, сүйлөшүңүздөр, алсаңыздар болот. Мына, ушундай болгон. Ээсинин номери экранда, чалып, байланышып, сүйлөшүп, соодалашып алсаңыздар болот. Барып көрүп алам дегендерге адресин айттык, достор.